Арзандаш үчүн өлкөбүз, өсүш үчүн өлкөбүз. Сөзсүз туубуз өзгөрүшү керекпи? Там визуально. Я картинки эти не видел. Я скажу так, что у нас очень много проблем, которые нужно решать. И изменение флага приведет к изменению паспортов, денег, государственных номеров. Очень много чего нужно будет менять, на самом деле. Эти флаги сами заменять надо будет на зданиях. И нужно посчитать сперва, во сколько это все обойдется. И тогда еще можно принимать решение. Бул коломто дегенди түшүндүрөт дагы бир эмеси. Коломто, кыргызда коломтоң өчпөсүн дейт. Коломтоңдо от жансын дейт. Бул деген оттун, жалындын, нурдун белгиси го. Эгерде биз арбайтып, тарбайтып кое турган болсок, ал лопух болуп калат. Лопух. Туубуз анда ушул эгемендүүлүк алган жылдарыбыздан бери туура эмес турган туунун астында турабызбы биз? Ошондой. Андай эмес, андай эмес. Эң маселе бул жерде миллиард деген каражат кетет. 7 миллион адамдын паспортун алмаштыруу, машиналардын номерине чейин алмаштыруу, ар бир печаттарды алмаштыруу, бул деген миллиард деген акча кетет. Буга кете турган акчаларды биз детский больница куруп койбойлубу, жакшынакай кылып, бала бакчаларды курбайлыбы? Эми бир эч бир мындай кажет жок дейт элем да. Өздөрү айтып атат. Таптакыр өзгөрттүк мен мындай жанагы мисалы тикенеке мен таптакыр каршымын, таптакыр каршы. Азыр фейсбукта ачсам, Бек ага, Бек байке, отказывайтесь, бул эмне кылып атканыбыз? Сиз деген бизди сатып атасыз, эмне башка? Сиз деген элдин кызыкчылыгын сатып атасыз. А мен кантип айтам эмне деп? Мен эмне кылам чачып? Бекер чачпасын, тийишпесин желекке, биз тийише электе. Өзгөртүүнү өздөрүнөн баштасын. Өзгөртөбүз деп чыгышты челекти, өздөрүнөн издеген жок себепти. Арзандаш үчүн өлкөбүз, өсүш үчүн өлкөбүз. Сөзсүз туубуз өзгөрүшү керекпи? Өзгөртүүнүн кажети бар канчалык? 30 жыл биз өзгөрүүдөн чарчадык. Өзгөртүшсүн чоңдорду, элди тоноп соргонду. Өзгөрткүсү келип жатса анчалык.